Assalamu alaikum, амансыздарбы урматтуу мекендештер, жалпы биздин көрөрмандар, тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн Чүй облусунун батыш тарабы Панфилов районуна караштуу Чалдаба айылынан сатыла турган үйдү көрсөтөлү. Дареги Бишкек шаарынан түптүү сиздер Кара Балта тарапка карап келесиздер. Кара Балта шаарынан да өткөнүңүздөн кийин 15-20 мүнөттүк жол Панфилов районун центринен өтүп, бул жака келсеңиздер Чалдаба айылы. Чалдаба айылына киргениңиздерде оң тарапта чоң айыл өкмөт мынакей көрүнүп тураттар, эстеликтер турат бул жерде. Дароо эле көзгө урунат экен. Мына ушул айыл өкмөттүн эле бет маңдайындагы үй сатылат экен. Бул Ленинский көчөсү. Кирсеңиздер мына биринчи көчөдөн эле бир 50 метрден кийин бурулсаңыздар, мына ушул тушта сатыла турган үй бар. Мындан ары жүрсөңүздөр бир 1 километрдин ар жак бер жагында пост болуп калат, Казакстандын посту. Мына ушул жерден эгерде чарбага же болбосо жашаганга участогу кенен үй издеп жүргөн болсоңуздар, анда ушул видеонун аягына чейин көрүңүздөр, өтө арзан суроо болот. Урматтуу мекендештер, мен сатылуучу үйдүн жанына келдим. Бул Ленина көчөсү түптүз өйдө тарапка чыгып кетет экен. Азыркы чоң трассадан кирип эле биринчи көчөдөн күнчыгыш тарапка солго бурулсаңыздар, сол тараптагы экинчи үй болуп калат. Мунун жанындагы үй угловой үй болуп калат экен. Ушундан кийинки мына ушул үй сатууга коюлуп атат. Өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай толук шарты бар. Бул жагында чоң үй, бул жагында временкасы, кладовка, склад, жемкана, гараж, малкана, сарай, тоокана, кыскасы баары бар экен. Бак тарак отургузам десеңиздер участок кенен. Документ боюнча 17 сотук көрүп турганыңыздардай. Үй менен мынакей көчөнүн ортосунда дагы декоративдер тигилип, ичи мынакей зеленый зона же болбосо беседкага дагы орундар коюлган. Бул жакта мынакей көрүп турганыңыздардай кире беришине эки чоң бак отургузулуп, үйгө эртең менен түштө кечкисин мындай катуу күндөн көлөкө түшүп турат. Көрүп турганыңыздардай мынакей көчөлөр шагыл төшөлгөн, аябай тынч жер экен. Бул жагында болсо бир километрге жетпей пост болуп калат. Кара Балтага бир 15 мүнөттүк жол экен машина менен. Ушул үй сатылат. Жалпы 17 сотук чыгат. Чоң үй примерно узуну бир 12, туурасы бир 11 метр болгон үй. Чоң үй ичинде бир 5-6 бөлмөлүү, бул жагында болсо 2 бөлмөлүү временка бар экен. Экөөнү да тең жашаганга болот. Ремонттор орто. Участок 17 сотка, мунун 3/2сине бүт огород кылып отургузсаңыздар болот. Кана анда эмесе жүрүңүздөр, чогуу кирип бир сыйра үйдү көрүп чыгалы. Ээлери шаарда турганда бул жерде учурда азыр квартиранттар турат экен. Келерде чалып коюп, байланышып коюп келсеңиздер, бүт үйдү келип өзүңүздөр көрүп, же болбосо бул жактагы жашап аткан квартиранттар же ээсинин иниси сиздерге бүт көрсөтүп берет. Дарбазадан киргениңиздерде оң тарапта жанагы временка, кичинекей бөлмөсү экен бул жагында, бул жагында чоң бөлмө бар. Временкадан баштап көрсөтүп, бир четтен көрсөтүп чыгып кете берейин. Временкага кирсеңиздер, мынакей ички сырткы бөлмөнү жылта турган меш. Бул жагы сырткысы эми кухня болуп калат экен. Ал эми ичинде болсо мынакей бир бөлмө. Көрүп турасыздарбы? Узуну бир 4 метр, туурасы 3.5 метр. Эгер размерлери дагы маанилүү болсо, сиздерге размерлерин болжомол айта кетели. Тамак пышырсаңыздар болот, кышта үйдү дагы жылытсаңыздар болот. Ремонттор жакшы, акталган, сырдалган. Жанагындай көгөрүп, агарып кеткен жерлери жок. Кыскасы эми айылдагы баягы жай барат, жашоону алып барат турган сонун уютный үй экен. Бул жагында чоң үй, бул жагы бир 11 метрдей чыгат, узуну 12 метр. Бул үйдүн жанында эле пищевой склад, кладовка мынакей стеллаждары менен мурда жасалган, бирок мына көрүп турасыздар, банка койгонго, башка койгонго ичинде проходтор да кенен продуктыларды ар жак бер жактар койгонуңузга болот. Үстүндө стяжканы да менен дагы вытяжканын дагы трубасы бар экен. Эми вытяжка коюп койсоңуздар дагы болот. Так, мындан кийин бул жакта чоң кладовка дагы бир. Эми бул жака отун, көмүр, ошол сыяктуу нерселерди койсоңуздар болот экен. Так, жүрө бериңиздер. Үйдү көрсөтүп чыгайын, андан кийин анын калган курулуштарды көрсөтөбүз. Себеби чоң үйдү бардыгыңыздар эле көрүңүздөр келип атса керек. Чоң үйгө бул жактан негизги эшик менен кирсеңиздер да болот. Бул жак веранда тараптан, анан бул жакта баня тараптан дагы кирип барсаңыздар болот. Мындайча айтканда бул жагы менен да үйгө кире бериткенсиздер, бул жагы менен да кирсеңиздер болот. Мына лестницалардан угольниктер коюлуп сонун болуп жасалган. Келечекте бир кафель басып койсоңуздар дагы болчудай. Так, киргениңиздерде сол тарап бул жак гардероб, кийим илме чечме шкафтары, бул жакта погреб дагы бар экен. Азыр ачып көрөлү, эгер ачала турган болсок ичин дагы сиздерге көрсөтсөк болот мынакей. Асты чоң погреб экен, көрдүңүздөрбү? Астында погреб бар экен. Пол аябай плотный, мындай булкулдап шылкулдабайт экен. Сонун үстүнөн крыша чекетсе болот экен. Оң тарапка жүрсөңүздөр, бул коридор,
Бұл жаққа умуальный дарат қана баня жақтарға өтіп кететкенсіздер. Сол тарапта чоң коридор, бірінші бөлмесі бұл. Мынакей ұзыны бір 4,5 метр, турасы 3 метрге жақын бөлме. Паро отоплениенің турбалары тұрады, паро отопление бүт бар екен, паук системада түшкен. Өте соным. Так, мына кейінгі бөлмелер. Бұл жағында чоң қонақтардың бөлмесі бар екен. Мынакей. Енді бұл жағында қазір кіші жашабайды. Себебі времен қадар жасайды екен. А так, жашасаңыздар, мынакей ремонттордан ақталған, сырталған даяр еле. Келіп, килемдерді түшеп еле, мебельдеріңізді қойып жашай бересіздер. Терезелер екі қабат, жығач әйнектері. Бүт форточкаларына шейін ашылады екен. Бұл тұшта болса, екі бөлме, ішкі сыртқы бөлмесі. Бұл сыртқы бөлме, бір ұзыны 4 метр, турасы 2,5 метрдей шығады. Екі терезесі бар екен, паролар отопление. Анан ішкі бөлме. Ішкі бөлме деген чоң, қараңыздар. Мынандай планировкадағы үй екен. Мынакей. Еме бір сыра евро ремонт жасасаңыздар болады, же болмаса бір сырадан ақтасаңыздар да болады. Бірақ мындай шындап көзменен қарағанда мындай ремонтқа көз ұрынбайды. Мындай айтқанда жашай берсеңіздер де бола береді екен. Так, бұл жақта раковинаның орды, стиральный машина, ошондай нәрселерді қойсаңыздар болады екен. Бұл жағында болса мынакей бір шақан кухня орнатсаңыздар да болады. Негізі мұрда кухня болып тұрған деп айтты. Азыр деле мысалы ушул кухонный гарнитура бул жакка койсоңуздар болот экен. Мындан сырткары бул жакта болсо шит, мынакей 3 фаза полный. Бул жагында банясы. Мынакей бул жагында банясы бар экен. Туруп жууна турган мынакей стоячий эмелер бар, сместилдер бар экен. Так, андан кийин чыгабыз. Чыксак мынакей жанакы эшиктен кийинки эшиктен чыгып калдык. Бул жерде деле навес, кийим жайса болот экен, мынакей стяжкаларынан бүт жасап койгон. Бул жакта дагы мына 101-декилерди отургузганга, башкарылганга болот. Так, андан кийин бул жагында болсо топка. Бул эми көрүп турганыңыздардай печка аябай чоң, жанында электрический печкасы дагы бар экен. Кыскасы үйдү Ташкент кылып жакса болот экен. Караңыздар, лестница менен түшөт экенсиздер, көмүр койсо болот экен бул жакка. Сосечи кенен. Эми илгерирээк системада мына ушундай топка печка ылдыйда болгон, тоңдон башкадан сакталыш үчүн анан уровеньге дагы башкага дагы ылайык келе турган кылып ушинтип салынган. Светтери бүт бар. Кыскасы бул дагы бир жылуу помещенияда турат экен өзү дагы. Андан кийин жүрүңүздөр бул жактан силерге гаражды, сарайларды чекеден көрсөтүп өтө берели. Туугандар баасыны арзан сурап атат. Баасыны арзан. Азыр бул жерлерди көрсөтөйүн силерге бир сыйра. Бул жакта гараж, мынакей бир унап ата турган кенен гараж. Көрдүңүздөрбү? Люк дагы эмеде бар экен, ямасы дагы бар. Үстүлөрү бүт суу өтпөйт. Мынакей эшиктери дагы, дарбазалары дагы бар. Бул жагында болсо мынакей тоокана, бул жайкысы экен. Бул жагында болсо мынакей ички тоокканасы дагы бар экен. Анан сырткары бул жакта мал кармаганга мынакей орундуктар. Бука, кой, уй, эмне болсо дагы карасаңыздар болот экен. Бул жакта коёндор бар экен. Караңыздар. Мына. Ого. Башкача коёндор го. Бул жерде коёндор бар экен, балдар дагы бар окшойт. Мынакей. Сонун. Так. Жүрө бериңиздер. Андан кийин бул жакта дагы бир мал сарай. Бул жерде мына торпоктор байланып турат. Бул жакта дагы бир козуларга орун экен. Бул жерде эми эки уйга же эки торпокко орун бар экен да. Ар жактан кичинекей бир эшик бар экен. Ал эшикти көрөлү каяка чыгат экен. Так. Мынакей эми баягы кой нерселерди бияка загонго чыгарсаңыздар болот экен. Бул жакта дагы эки помещение, биринде азыр отун жыйылып турат, биринде дагы көмүр же бирдеке жем жыйсаңыздар болот экен. Участок мынакей караңыздар өтө сонун. Бул жерде алма дарактары бар экен. Дагы кошумча огород иштетсеңиздер же болбосо бул жака дагы бак дарактарды отургузсаңыздар болот. Орундуктар экен. Жүрүңүздөрчү мен жакыныраак дагы барып көрсөтүп коеюн. Мынакей участок экен тетиги ошол тосулуп турган дарактарга чейин барат. Айта турган нерсе бул жерде ортодо скважина бар. Скважинаны насос деле уласаңыздар буюрса суу бар деп ээси айтты. Скважинадан суу чыгат экен. Мындайча айтканда артезиан суу ушул жерден чыгат экен. Мына азыр же уланып бүт даяр турат экен. Ушул туугандар баасына силерге айтайын 20,000 доллар сурап атат. Кызыккандар телефон номерлери ылдыйда жазылып турат. Чалып түз эле байланышып келип көрүп жаккан болсо алсаңыздар болот. Чоң үй, ремонттору жакшы, временка, гараж, кладовкалары
banyası, topkası, daratkana bulacağında saraylar. Hem sarayda te törünü dans alsanızlar bulur etken. Hakimiyatın canında te tece de hakimiyat görüntü turat ne ki kırışkası, kırışası. Ay lokmut görüntü turat. Şunu da ait o anda. Telefon numaraları geç al baylanışıp gele öğrestir. Alma sözü olacak oken, rastro çıkacak olacak. Bol on nağa akça söyleşiyoruz 20 bin dolar. Biraz çürük verişiyoruz mümkün değil. Atak bağısını öte niski koyduk. Kızıkkanlar çalıp baylanışıp görüp öz esinize esmenin özünüzdür.